Ошто уун алууга кезек күткөндөр, шаарга киреберштеги Фуркат айылына таң эрте кезекке тургандар бир каптан гана уун сатып ала алышат. Пайда көрүү максатында дүңүнөн уун сатып алууну көздөгөндөргө уун сатылбайт. Кезек күткөндөрдүн көбү айылдардан алыскы кичи райондордон жана шаардын чет жагында жашагандар. Ош шаарынын Кулатов кичи районунда кезекке туруп уун сатып алгандардын саны көбөйгөнү менен дүрбөлөңгө түшпөй бейкапар соода кылышууда. Кеңеш айынын 75 жаштагы тургуну Марияхан Кенжебаева бир саат мурун уун сатып алуу үчүн кезекке турган. Азыр бир саат болду келгениме. Келсем алдыга өткөрүп коюшту. Рахмат. Кача сомдон алдыңыз унду? 1300 эле берди. Өчүрүп берип алдыга өткөрүп койду, рахмат силерге. Ушул тапта Фуркат айылында, Кулатов кичи районунда жана Борбордук базарда уун сатылууда. Биринчи сорттогу бир каундун баасы 1350 сомдон туруктуу баада сатылууда. Сатып алуучуларда бир жума мурун түзүлгөн Борбордук базардагы жагдайга караганда бир топ ыңгайлуу жана баанын туруктуу болуп өспөй жаткандыгын белгилешүүдө. Өчүткө жеттик уже. Эч кыйынчылык жок, жакшы эле. Жарым саат болду келгенибизге. Жок, паника болгон жок. Биз укпадык паниканы. Мен бир саат мурда келгенмин, жакшы. Азыр өчүрт менен эл бардыгы жакшы. Мындай менен алыштат. Коопсуздук жана баш аламандыктын алдын алуу багытында Ош шаарынын ички иштер башкармалыгынын кызматкерлери иш жүргүзүүдө. Аймактык башкармалыктын кызматкерлери да кезек сактоого көмөктөшүп жатышат. Себеби биз дагы ойлондук эле баягы базардагыдай тартип бузуулар болуп кетет деп. Бирок Кудайга шүгүр, азыр тартип бузган эч ким жок, баардык адамдар уже түшүнүп калышканбы, очередти бузбай, катар тизилип, ошо эч кимис алдыга жулунган жери жок, уруш жаңжал чыккан жери жок. Баардыгы ошо туура турушуп, туура түшүнүшүп унду сатып алып атышат. Борбордук базар Фуркат айылына жана Кулатов кичи шаарчасына ар бирине 60 тоннадан ашык ун түшүрүлгөн. Тулпар ун комбинатына 150 тонна ун жана 350 тонна буудай келип түшкөн. Жакынкы күндөрү 650 тонна буудай жана 150 тонна ундун келиши күтүлүүдө. Бүгүнкү күндө ундун сапасы жетиштүү. Мындан эл эч кандай кооптонбош керек. Тулпар ишканасы күнүнө 70 тонна унду чыгарып атат, тегирмени иштеп атат. Буйруса бул ун боюнча биз маселе жер албайт. Бундун алып чыгып сатканыбыздын себеби кечээ күнү өзүңүздөр билесиздер, бир жума мурун адамдар чыгарып мындай неме болуп кеткен. 1350 сомдон сатылып атат. Буга чейин Ош шаарынын мэри Борбордук базар жабылышы мүмкүн деген маалымат берген. Борбордук базар жабылып, андагы товарлар сыртка чыгарылып, соода түйүндөрүнө өткөрүлүп берилиши күтүлүүдө. Гүлжана Жыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош шаары.